Assalamu alaikum, jene 20 artistle men koşturam sizden jüla qoğanışımız. Bugün bizler ne qıl desek boladı? Bir xalqtıñ narazılışılığın körsetip ötemiz. Hem ısınday bir dehqanlarımız desem boladı. Dehqanlarımız qara minetpenen su jor jerden suudu bargılıp tögülerdi tögüp endi jemisin jeymen dep atqan kezde ısınday qalamsızga kelip satatın orın taba almay, jayağı salmay joldıñ boylarında jabır şegip затын сатып отурганлар канчама көп экенин экран аркылуу көрсөтпөкчү мен. Бу жерде трассага менин жерим деп пул алып аткан инсаларым бар экен. Азыр буну видео давамында көрсөтөм, каналды таза кылсаң, каналга агза болсоңуз, агза болуп бир-бир лайк басып кетип отурган болсоң. Мен көрүп турсуз, бул Катекске кететин жол, бул Дево сервис, Хоскочко кететин жол. Жолдун боюнда райондан келген со дехалларыбыз жайгашкан. Бирок жайгашканда энди мен айтып отам, бир катар болуп турсаңыз, машина кесентетпей турсаңыз, эплеп кабылдансат кетиңиз кансатлап болот. Эки катар, үч катар болуп кетип атыпты, кыйын болуп кетип атыпты, өтүп аткан машина кесентетип атырсыз десек, биздер орун пул төлөп коюп, ушул жерде туруп кабылдансат кетиңизге мажбурбуз дейт. Bu жолго ким орун пул алып атканын мен хайран калдым. Бирок Рашид деген жигит бар экен, билмейм мен сол каждый хармашынга 15 000 сом алат деди. Азыр мен айтып атам сатуучуларга, калай жолго пул төлөйсүздөр? Бул жолго, жолго эч ким пул алууга акысы жокпу десем, билмейм мен дейт. Биздерден каждыйбыздан 15 000 пул алады. Биздер ушул жерде турабыз деп атыпты. Энди ошон ким кандай чара көрүп береди? Я стоянчиктер жолдун боюна пул алып атканда чара көрүп бере ма? Я бирде бу дыйканларыбыз бешара калып сүйтүп жайгаса алмай кыйналып сондай дарежеде жабыр шеге бере ма деген маселеде бир ушуну бир козгоп атып сенде ушуган бир жакшы бир этибар берип бир жогору турушу органдарыбыздан бир ылтымас этип ушул жерде бир стоянчигибизди кеңейтип машиналарыбыздын туруна дыйканларыбыздын айдоочу эккен минетине жарашкылы кабылдарын сатып кетүүнө бир имканият жаратып бергенде һәм соган жарашкылы пул алганда зор болар еді. Бу трассага қалай пул алып отыр, мен өзім ақылым айран. Басым жетпей отыр. Жүде хайран қалам онда. Сіздер мен ағаларымыз сондай дәрежеде жолға дейін мен маған дерек деп пул алып отқан айран қалып тұрған. Енді дорожный фонд деп итеген не водительдер, шоферлар хал машина алып сатқан кезде мысалы сол төлейнет ғой, төлеме бар, солар төлейді де мысалы. Одан артық және басқа біреулерім жолдан менікі деп оларам орын пұл сұрай беретін болса халык деген кайтып күн көрөдү. Этеген суу жеткере алмай атыр эгинлерине. Суу жеткерип эплеп, шүйгүлдөп суу өнүмдөрүн алдым. Энди бир ыраатын көрөйүн, сатайын, бир жемисин алайын деген кезде мындай болсо, энди мисалы мен айтпакчы болуп мына жолдун боюнда машина турду, энди саудасын иштеп атыр. Энди көбүсү беспорядок туруп, сондай бир кесентетип атканын көрдүм. Энди бирок айттым, эскертем, азыр инспекторлор, гайлер келеди. Кур силерге 660 000 штраф салады. Өзүңүз кыйналып каласыз жигиттер. Папаратка бир катар болуп, я бирде ишке ийлеп жайгасың десек, иште орун жок. Ушул жерде турганыбыздын өзүнө да пул алып турду. Ар машинага 15 000 сомдон деп атыпты. Энди кайдам энди буган ким кандай чара көрүп береди? Энди дыйканлансам, сол ийлеп күнүн көрөм а, сүйт бир жайгаштырып берсе, бир папаратка кылып берсе, буларан бир ийлеп эккенин жемисин алар эди, бир мас болуп кайтар эди деген максатта бир видеороликтер алып атабыз.